Саламатсыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Интернетте жалган адамдын ар намысына шек келтирген жана фейк маалыматтарды таратуу үчүн айып салуу боюнча мыйзам долбоору сунушталды. Бул мыйзам долбоору кандай учурда иштейт, кайсыл нерселер жалган маалымат деп эсептелинет? Бүгүн ушул жөнүндө сөз кылмак. Алгач бул мыйзамдын кемчилиги катары эмнени эсептейсиз да, эмне үчүн бул мыйзам азыркы күндө кабыл алынса Кыргызстандагы сөз эркиндигине, адамдардын эркиндигине тескери таасирин тийгизет деп эсептейсиз? Эң биринчиден бул жерден мындай баса белгилеп кетиш керек. Эки мыйзам долбоору болуп атат. Бул бир нече ай мурун ошол кемсинтүү жана жала жабуу боюнча мыйзам долбоору жөнүндө ошол укук бузуулар кодексине киргизүү анда маданият министрлиги сунуштаган, андан кийин кече жакындагы жалган маалыматты таратуу боюнча экинчи мыйзам долбоору каралууда. Биринчи мыйзам долбоору азыркы учурда ушу жогорку кеңеште биздин маалыматыбыз боюнча уже каралып баштады. Эми алардын бир окшоштук жактары эмнеде? Буну эми эгерде укук бузуу иштери болсо, буну маданият министрлиги тергеп карайт, жоопкерчиликке ушу маданият министрлиги тартат. Айып пулду ушул маданият министрлиги өндүрөт. Андан кийин ушул айып пулдары бул жерде өтө бир мындай өлчөмдөш эмес деп эсептесек дагы туура болот го дейм. Себеби дегенде ар бир мындай жаза ушу өлчөмдөш болгону туура болмок. Бул жерде эми адамдардын же болбосо юридикалык жактардын ушу тапкан каражатына карап мындай каралган эмес деп дагы айта кетсек болот да. Эми 100 000 сом орточо азыр мисалы Кыргызстан боюнча бир 35 000 сомдун тегерегинде орто айлык маянасы бар. Эми ошондо бир 2-3 ай мындай башка эч нерсеге коротпостон ушул айып пулду төлөгөнгө туура келет. Эми ушу беренелер боюнча эгерде көз салсак, жалган маалымат таратуу боюнча же болбосо ушу адамдарды адаштыруучу маалыматтарды тараткан болсо, бул жерде сөзсүз түрдө мындай маалыматтарды экиге бөлүп алсак дагы жакшы болот эле. Таратып ушул жалган маалымат таратып алган учурлардачы, мисалы буну атайын ушундай жалган маалымат таратып бир кандайдыр бир кара санат айлык ою барбы, же болбосо бир кандайдыр бир башка бир туура эмес максаттары болуп туруп ошондой бир жалган маалыматтарды таратуу, бул атайын билип туруп жалган экенин билип туруп анан таркаткан, бул бир башка бир укук бузуу деп айтсак болот. Андан кийин билбестен аны мындай так ушу туура эмес экенин билбестен таратып адашып таратып алган дагы маалыматтар болот. Бул жерде эми мамлекеттик органдар деле кээде туура эмес маалымат таркатып алышы мүмкүн. Аны кайра биздин жетекчилер туура эмес маалымат берилип калды деп тактап көрсөткөн учурларда болот. Буну эми мындай атайын бир максат көздөбөстөн кээде адашуулар болот. Эми ушуну жалган маалыматты таратты деп туруп ушуну атайлап жасадыбы же атайлап жасаган жокпу карабастан 100 000 сомдон 200 000 сомго тартуу өлчөмдөш эмес. Ушул эң биринчиси атайын деген сөзү атайлап жалган маалыматты таратуу деген жоктугуна байланыштуу. Экинчиси өтө бир мынал кемсинтүү, жала жабуу, бул бир адамдарга байланыштуу же болбосо бир юридикалык жактардын бир кандайдыр бир жала жабып кемсинткенде
ушул анда дагы 100 000 сомдон 200 000 сомго чейин айып пул көрсөтүлүүдө. Бул эми биринчиден жарандык кодексте ушул 18-чи беренеде так көрсөтүлгөн. Эгерде ушул кемсинтүү бирөө жаба турган болсо сотко кайрылса жарандык сотко кайрылып ал адам өзүнүн ушул туура эмес экендигин, туура эмес маалымат таркатылгандыгы, анык эмес маалымат таркатылгандыгы, андан кийин ушул моралдык зыян катары ошол жерден сот аныктап моралдык зыянды ушул жапа чегип калган адамга арнап сот чечим чыгарып берет. Бул учурда ушул укук бузуулар кодексине киргизген учурда андай болбойт. Бул жерде 100 000 сомдон 200 000 сомго чейин айып пул мамлекетке өндүрүлөт. Анан бул ушул укук бузуу өндүрүшү жандандырыш үчүн бул жерде ушул жапа чеккен адамдын арызы дагы кереги жок. Андан кийин ушуну мисалы мен болду, мен буга эч кандай менин мындай претензиям жок деп айта турган болсо дагы бул иш өндүрүшүнөн кыскарбайт да. Эсиңиздерде болсо эгер ошо жазык кодексинде дагы бар болчу. Ал жерде ушул анда дагы жоопкерчилик көрсөтүлгөн болчу. Бирок ал учурда жазык кодексинде көрсөтүлгөн учурда сөзсүз түрдө арыз менен кайрылып жапа чеккен адам арыз менен кайрылып анан кийин эгерде эки тарап элдешсе анда иш өндүрүшүнөн кыскарат болчу. Азыркы учурда андай мүмкүнчүлүк болбойт. Ушул 100 000 сомдон 200 000 сомго чейин айып пул эгер кабыл алынып калса ушул мамлекеттин пайдасына өндүрүлөт. Мисалы ошондо сиздин азыркы айткандарыңызды жөнөкөй тил менен айтканда, эгер мен же сиз жөнүндө бирөө интернетте билип билбестен мындай бир туура эмес маалымат тарата турган болсо, менин эч кандай доом жок болгон күндө деле муну Маданият министрлиги өзү көзөмөлгө алып, анан өздөрү тергөө жүргүзүп, өздөрү айып пул салып, анан мамлекеттин эсебине өндүрүп алса болот. Ушундай болот абы э? Азыркы күндө мындай жөнөкөйлөштүрүп, мындай кандай иштей турган түшүндүрсөк. Туура эле, туура эле ушундай эч кимден доо арызы же болбосо бир арыз кереги жок. Интернет тармагын мониторинг жүргүзүп туруп эле ошол жерде бир кандайдыр бир жала жабуу же болбосо жалган маалымат башка бир маалыматты көрө турган болсо ошого карап Маданият министрлиги чечим чыгарып токтом чыгарышы мүмкүн. Ал токтомду сотко барып кайрылып ошол токтомду анан жокко чыгарганга сотко кайрылышы мүмкүн да, мүмкүнчүлүк бар. Мисалы биз билгенден буга чейин Маданият министрлиги ошол интернет айдынын мониторинг жасоо жөнүндө дагы бир башкарма түзөбүз деген аракеттер болуп аткан. Бул менин оюмча бул чечим кабыл алынды, бирок толугу менен ишке кире элек. Акыр аягында бул чечим эмнеге алып келет? Бүт интернет айдынындагы жөн гана кайсы бир топтордо элдердин өз алдынча пикир алышуусу, кандайдыр бир дискуссиялардын мындай жыйынтыгы эмнеге алып келиши мүмкүн? Себеби дегенде бир четине өздөрү мониторинг жасайт, өздөрү жаза чегеришет, өздөрү мындай эч кандай бул жакта жанагы эки тараптын тең катышуусу жок эле мындай бир процесс болуп атат да. Акыр аягында эмнеге алып келиши мүмкүн бул? Эми бир нерсе бир бул жерде эмнеге алып келиши мүмкүн деп мындай жооп бериш өтө оор. Албетте биздин Кыргызстаныбызда адамдардын укугу сакталыш керек, ошо эркиндик сакталыш керек, жаза жоопкерчилигине тартып атканда дагы ошо өлчөмдөш
ошого ылайык бир жаза көрсөтүлүш керек. Эгер мындай жазалар мындай ылайыктуу болбосо, мындай туруктуулук ошол өтө бир маселе жаратышы мүмкүн. Ошондо бул жерде интернеттеги бүт маалыматтарды жалган же болбосо анык деп чыгыш дагы менимче башка дагы механизмдерди колдонуп ошондой эле бир медиа сабаттуулукту ушул жерде мисалы башка өлкөлөрдө медиа сабаттуулукту мектептен киргизип анык эмес маалыматты кантип такташ керек. Ошол эле кезде мисалы Япония мамлекетинде деле эгерде министрлик же болбосо ушу ички тышкы министрлик кайсыл мамлекетке барбаш керек экенин айта турган болсо ошол мамлекетке Япония элдери ушул такыр барбайт экен да. Ошондо ошончолук ишеним күчтүү экен. Биз дагы ошол деңгээлге жетиш, ушул медиа сабаттуулукту өркүндөтүп, ошол ишенимди өркүндөтүп, ошол мамлекеттик телеканалдарда ошол анык маалыматтарды жайылтса эле менимче мындай бир министрлигинин өзүнүн функциялары дагы менимче бул башка бир анын астында башка бир максаттар турат, башка бир иштер турат. Бирок мындай бир интернет майданын карап ушундай жалган жалаа маалыматтарды издеп анан бул маселеге киришкени мындай маданият министрлиги өзүнчө бир правоохранительный орган сыяктуу болуп калат экен. Эми бул дагы жакшы эмес көрүнүш болуп калышы мүмкүн деп өзүм эсептейт. Ошол сиз айткан тергөө функциясын алып карай турган болсок, бул демек Маданият министрлигинде дагы тергөө функциясы пайда болот, э? Ошол интернет айдыңдагы кайсы бир мыйзам бузуу, укук бузууларды өзүнчө тергөө укугу пайда болуп калабы? Бул жерде эми тергөө деп айтыш туура эмесирээк болуп калат. Тергөө деген ошол кылмыш жаза кодексинде кылмыш жоопкерчилигине тартылып атканда тергөө жүргүзүлөт. Бул жерде эми мындай укук бузуу өндүрүшү деп коет. Укук бузуу өндүрүшүн жүргүзүү деп коет. Бул жерде эми тергөөчү эмес, ошол Маданият министрлигинин айрым ушу кызматкерлерине жүктөлөт. Алар талдайт туурараак мындай эме алганда ушул жерде кемсинтүү болдубу же жала жабы болдубу же жалган маалымат таркалдыбы ошолорду бир мындай талдап туруп андан кийин бир токтом чыгарышат. Ушул укук бузуу токтому аны кайтара ушул Маданият министрлигине даттануу менен кайрылып ал жерде комиссия карап туруп ал комиссиянын эми токтомуна эгер макул болбой тараптар макул болбосо анда ошо сотко кайрылганга укук бар. Биринчи райондук инстанция карайт да анан кийин ушу шаардык же болбосо областтык инстанция карап анын ушу чечими акыркы анан даттанууга жатпайт. Ушундай категория иштер. Анан негизи бул мыйзамдын өзүнө келе турган болсок, бул ошол эле буга чейин каралып аткан ошол эле апрель айында каралып аткан мыйзам бар болчу. Буга чейин кабыл алынган фейк маалыматтарга каршы күрөшүү Гүлшат Асылбаева эми жөнөкөй элдин арасында Гүлшат Асылбаеванын мыйзам деп аталган мыйзам ошолордон эмнеси айырмаланат? Мындай негизи мындай бир эле темада мынча ушунча көп мыйзам кабыл алуунун өз кереги бар беле? Булардын азыр айырмачылыгы эмнеде? Окшош жактары эмнеде болуп атат? Бул жерде ошол анык эмес жалган маалымат менен жалган маалыматка каршы мыйзам жөнүндө айтып атасыз. Ошол
кабинет министрлиги тарабынан дагы ага бир жобо кабыл алынган болчу. Эгер адашпасам апрель 22 жылы, өзү мыйзам 21 жылы август айында кабыл алынды. Ал жерде ушул интернет сайттар боюнча эгерде жалган маалымат таратылса, интернет сайтты убактылуу жабуу боюнча маселе ал жерде. Эгер де ушул тарап макул болбой, ал жерде ушул төгүндөбөй, анан кийин аны ал маалыматты жокко чыгарбай койсо, анда ошол 48 сааттын ичинде адашпасам Маданият министрлиги чечим чыгарып ал интернет сайтты убактылуу жабууга чечим чыгарганга укук берет. Демек ал жерде жоопкерчилик башка болуп атат. Ал жерде бир айыппулга же болбосо жыгууга, укук бузуу кодекси менен бир жоопкерчиликке тартуу эмес. Ал жерде ошол административдик түрдө ушул убактылуу интернет сайттын желесин жабуу мүмкүнчүлүгү бар да. Өзүңүздөр билгендей, бир нече массалык маалымат каражаттарын интернет сайттары убактылуу жабылып, бирөөсү ошо клоп Жою жөнүндө чечим чыгып. интернет изданиясы анын ошол азыркы күндө да жабык турат, убактылуу деп көрсөтүлөт, бирок азыркы күндө да жабык турат эмес ошол чечим менен. А бул азыркы мыйзам долбоорлору бул жерде эгерде кемсинтүү жала жабуу болсо укук бузуу боюнча жоопкерчиликке тартылып, андан кийин ушу 100 000 сомдон 200 000 сомго чейин айыппулга мамлекетке ушул айыппул төлөө маселеси каралат. Анан негизи эле мындай мыйзамдар кабыл алынганда мындай ушул мыйзамдарды колдогон тараптар кээде жалпыга маалымдоо каражаттары кайсы бир сайттар өзүнүн чегинен ашып баратат, чын эле ушундай керек деп айтат да. Ал эми бул мыйзамдар чынында эле жалпыга маалымдоо каражаттарына карата гана иштейби же жалпы эле интернет колдонуучуларына да, мисалы жалаң эле блогерлер эмес. Биз акыркы убактарда көрүп атпайбызбы, блогер гана эмес, мындай бир кичинекей аудиториясы кичинекей 100 000 ашык досу болгон кишилер кайсы бир пикирди жазган үчүн да кармалып атпайбы? Азыркы учурда бул кимдерге карата иштейт бул мыйзам? Эми бул жерде так даана жазылып атат. Интернет сайттары, интернет желесинде ушул тармагында таркатылса же болбосо массалык маалымат каражаттары аркылуу таркатылса деп көрсөтүлүп атат. Бул жерде ушул демек кимге болсо деле колдонулушу мүмкүн. Жерде мындай бир чектөө жок дегендей. Массалык маалымат каражаттары дагы, анан интернет колдонуучулар да жоопко тартылышы мүмкүн. Анан бизде ушул жалпы эле соттук процесстер болуп атканда мындай көп нерсе экспертизага барып такалат. Анан экспертиза маселеси кандай болот? Муну кимдер экспертизаны ким жүргүзөт? Ушул чын эле жалган маалымат экенин ким кабыл алат да ушундай чечимди? Себеп дегенде биз көрүп атабыз көптөгөн экспертизалары соттук отурумдарда бири бирине каршы карама каршы маалыматтарды берет да. Мисалы көз карандысыз экспертиза мындай маалымат берсе, мамлекеттик экспертиза толугу менен ага каршы маалыматтарды берип атат да. Ошондо бул кайсыл экспертизанын жыйынтыгында ушундай чечим кабыл алынат? Эми бул жерде азыр ушул жарандык соттук процесстерде лингвистикалык жана психолог психиатр, анан ушул политологиялык кээде экспертизалар болот. Жоопкерчиликке тартылып жатканда, анан бул маселелерде көбүнчө лингвистикалык экспертиза дайындалат. Лингвистика экспертизасы ушул юстиция министрлигинин астында ушул
соттук эксперттик уюм бар, ошол жерде эксперттер өткөзүп берет экспертизаны. Бирок Маданият министрлиги ал мамлекеттик орган менен кантип өз ара ишти алып барат, анан кийин кантип жөнөтөт, ал азыр бизге белгисиз. Экспертизалар эгер керек болсо болот деген дагы биз мындай жолукканда ушу дебаттарда дагы ошондой маселелерди айтып атат эми Маданият министрлигинин өкүлдөрү. Бирок Маданият министрлигинин өзүндө андай эксперттер жок. Мисалы ошол эле экспертизага жөнөткөнгө кээде туура келет, себеби дегенде кемсинтүү деген маселеде юридикалык жакта аябай көп суроолор бар. Жала жабуу дагы маселеде дагы ошол жарандык процесстерде көп учурда ушул кемсинткен же болбойбу деген маселе аябай дыкат каралат. Ошон үчүн жарандык процесстер бир нече ай, кээ бирки учурларда бир жыл каралып да калышы мүмкүн. Себеби дегенде ар кандай ошо корутундулар чыгып, ага бир ар кандай көз караштар, эксперттер өздөрүнүн көз караштарын айтып жада калса, ошол жерде тарыхчылар дагы айрым бир сөздөргө бир өзүнүн жыйынтыктарын берип ошол учурда анан кийин кемсинткен болот экен, же болбосо бул сөздөр кемсинтпейт экен адамды деп жыйынтыктар чыгышы мүмкүн. Ошондуктан бул да маселе эми маалымдама кат деп коет ушул мыйзам долбооруна, бул маселелер каралбап көрсөтүлбөптүр. Кимдер экспертиза кандай жүргүзүлөт, же болбосо ушу Маданият министрлиги эксперттерди алабы өзүнө, же болбосо экспертизага жөнөтүп турабы, ошол маселе каралган эмес. Бирок сиз туура суроо бердиңиз, кээ бирки учурларда ушул маселелер дагы эксперттердин кароосуна жүргүзүп каралыш керек. Анан мисалы эми тарых маселесинде көптөгөн ушул кээ бирки топтор жалган деши мүмкүн тарых маселесинде, фактта. Анан кээ биркилер жок, бул чындык болгон, бул ушундай болгон депчи, бир эле бир маселеде мындай болгон деп. Бул дагы эми мындай жалган маалымат таркатылдыбы, же болбосо чын эле маалымат таркатылдыбы, эми бул деле маселе каралып калышы мүмкүн. Буга дагы мисалы тарыхчылар, мындай ошон бир эксперттер келип пикирин айтыш керек болуп калат да. Анан бул маселелер ушул эгерде укук бузуулар өндүрүшүндө болсо, бул маселелер кичине оорураак. Себеби дегенде өзүнүн укук бузуу өндүрүштүн өзүнүн убактысы бар, ал убактылар өтө чектүүлүү. Анан кийин мисалы мен айта кеткендей, бул жерде шаардык сот менен, же болбосо облустук сот менен эле калат дагы, жогорку сот бул маселелерди карабайт. Ошондуктан бул өзгөчөлүктөрү бар да. Анан негизи эле бул мындай бир ойго келтирет экен да, бул жалпы эле ошол мониторинг түзүү, мониторинг жасаган органды түзүү, атайын орган түзүү, андан кийин ушундай мыйзамдарды кабыл алуу. Мисалы эгер биз эсиңизде болсо, TikTok социалдык тармагын жабып атканда дагы ал жакта жалган маалыматтарды көп таратышат экен деп жабылган да. Ушул азыркы кабыл алынып аткан мыйзамдардагы ушундай бир жолдор менен жанагы, мисалы ошол Facebookта көп жалган маалымат таратат экен, же болбосо Instagramда көп жалган маалымат таратат экен деп, анан ошол жалпыга социалдык тармактарды блоктоо аракеттерине алып келбейби сиздин оюңузча? Эми бар жок жер деле мындай өзүнүн бир жакшы жактары дагы бар, анан жаман жактары дагы бар да. Буну мындай кабыл алыш керек. Ошол эле TikTok'тун маселесинде, же болбосо Instagram биринчиден убакыт алат, балдарга дагы өз таасирин тийгизет, туура эмес тарбия дагы бериши мүмкүн. Чынында бул маселени мындай өтө мындай карап дыкат карап бир чечимдерге
алып келиш керек. Бул платформаларда ушул өзгөчөлүк бар да, эми ал жерде анын өзүнүн мындай максаты акча табуу. Ал платформаларда ошол көбүрөөк көрсө экен, анан өзүнө баягы адамдан кайсыл маалымат жаккан болсо, ошол жаккан маалымат жаңыланып, ошол маалымат тармагы каралып көрсөтүлөт экен да. Анан эми бул өзүнүн ошол платформалардын өзгөчөлүктөрү. Эгерде мындай көз караш менен карасак, негативдүү маалымат ошол эле башка дагы платформаларда көп көрсөтүлгөн. Бирок анда баарын жабуу маселесин караганда, биз анда башка дүйнө жүзүндө кандай иштер жүрүп атат, кандай маалыматтар таркатылып атат, андан калып калат экенбиз да. Бул дагы бир жаман жагы да. Эгерде биз такыр эле жаба турган болсок, анда биздин өнүгүшүбүз дагы балдардын, ошол эле жаштардын илимий бир жактарын караганда дагы бул бир артта калышыбыз мүмкүн да. Баарын жабуу бул дагы бир туура эмес болот. Бул менин оюмча ошол эле интернет тармагында ошо сабаттуулугубузду көтөрүшүбүз керек. Ошол бир дагы азыр ошол менин оюмча бул өтө бир чоң кемчилик. Ошол чоң окуу жай дагы, ошол мектептерде дагы эч ким кантип ушу телефондо маалыматты угуш керек, кантип таркатыш керек деген эч кимде бир маалымат жок. Ошон үчүн көбү адашып, бүгүнкү күндө көп адашуулар болуп атат да, көп нерсе туура эмес айтылып калып атат да. Эмне үчүн жоопкерчиликке тартылып калышы мүмкүн? Ал дагы маалымат жок. Ошон үчүн кээ бирки учурларда ушу мага адвокат катары жаш балдар кайрылып жоопкерчиликке тартылган дагы учурлар болуп атат. Туура эмес сүйлөп алып жоопкерчиликке ушул тартылып калган. Себеби дегенде ушул сабаттуулук өтө бир эми элестетсеңиз, бир эле убакта ошол бизде ушул ай жылда окуп эле анан кийин мисалы дүйнө жүзүнө таркатууга мүмкүнчүлүк болуп калды да. Ал ушул эркиндик деп эле анан кийин ар нерсени таркатып, же болбосо ар нерсени көрүп туура эмес маалыматтарга ээ болуп калып атат да. Анан бул менен дагы эми күч менен колдонуу дагы туура эмес. Балким ошолор менен кандай маалыматты аныкташ керек, анығын кандай билиш керек, анан кантип эмне маалыматтарды таркатса болот деген маселени ошо карап, медиа сабаттуулук менен иштесе, ошол эле маданият министрлиги, же болбосо ошол билим берүү министрлиги ошол боюнча программаларды түзүп берсе дагы өтө бир жакшы бир кыйла жакшы бир жыйынтыктарга келет электе. Анан негизи ушул жалпыга маалымдоо каражаттары жөнүндө маселе болгондо дагы бир сизден сурай турган нерсе бул жалпыга маалымдоо каражаттары жөнүндө мыйзамдын азыркы аябай чоң иш тобу түзүлүп, бул көп убакыт боюнча мындай иштелип чыгып, анан азыркы учурда бир тагдыры бүтөмүк сыяктуу болуп атат да. Азыр кайсыл абалда, азыр статусу кандай болуп атат, азыр кимдер карап жатат, ошол жөнүндө дагы айтып берсеңиз кыскача. Жумушчу топ ошо президентибиздин тапшырмасы менен ошол бир нече ай иштеп чыкты. Маданият министрлиги өтө бир жакшы бир мүмкүнчүлүктөрдү түзүп берди. Ошо маданият министрлигинде жумушчу топ жума сайын жолугуп, дыкат иштеп, бир документти, мыйзам долбоорун ошого негиздеме катын даярдап берди. Албетте, ал бир идеалдуу бир документ болгон жок. Бир мындай көп учурда ошол министрликтердин, ошол эле маданият министрлигинин өкүлдөрүнүн оюн угуп, бир мындай ар тараптуу ошол кызыкчылыктарды
карап консенсусқа келгені. консенсусқа келгенге аракет кылып ошондой бир кээ бир жерде ушул мындай немеге барганга туура келди. Ошол аябай жакшы иштеп бир мыйзам долбоорун тапшырып бергенбиз. Ал мыйзам долбоору кайтадан ошол коомдук талкууга коюлуп биздин маалыматыбыз боюнча бир нече министрликтер өзүнүн сунуш пикирлерин берди. Бирок жумушчу топ ал боюнча бир жолуккан жок. Ошол жерде кайсыл убакытка чейин жумушчу топ иштеш керек экени дагы мындай так көрсөтүлбөй. Укуктук ченемдик актыларда дагы мындай жумушчу топтун ыйгарым укуктары дагы көрсөтүлгөн эмес. Ошого байланыштуу маданият ушу бир нече ченемдерин мындай өзгөрткөнбү же бир неме кылганбы карап чыгып ошо министрлер кабинетине жөнөткөнү бизде маалыматыбыз бар. Анан андан ары эмне болгону бизде азыр маалымат жок. Биз дагы бир маданият министрлигинен бир мүмкүнчүлүк болгондо сурайбыз. Биздин убактыбыз аягына чыгып баратат. Сизге дагы кыскача бир суроо. Бул негизи эле сиздер Кыргызстандагы сөз эркиндигинин абалын дайыма мындай системдүү түрдө көз салып келесиздер, мониторинг жасап келесиздер. Ошол азыркы убактарда мисалы мүмкүн ошол жаңы жылдан бери дейлиби 2022-2024 жылдын башынан баштап мындай азыркы абалды кандай деп баалайсыздар? Кандай өзгөрүүлөр болуп атат? Жакшы жакка барбы, жаман жакка жылуулар барбы? Ушул жөнүндө дагы кыскача айтып берсеңиз. Эми бир тенденция бар, муну айтыш керек. Бир канча жылдан бери, 30 жылдан бери бул массалык маалымат каражаттары боюнча эч кандай бир мыйзамдар же болбосо башка укуктук ченемдик актылар кабыл алынган эмес. Эми акыркы ушул 3-4 жылда ошол эле массалык маалымат каражаттары боюнча бул бир 3 жыл мурунку, адашпасам 3,5 даже может жыл мурунку демилгелер ошону өзгөртөйлү. Ошого да жумушчу топтор түзүлгөн болчу. Анан кийин сиз айткан анык эмес жалган маалымат менен күрөшүү мыйзам ага кабинет министрлиги тарабынан кабыл алынган жобо, андан кийин ушул эки мыйзам долбоору, анан кечээ жакында дагы ички иштер министрлиги дагы мыйзам долбоорун көрсөттү. Ал жерде дагы ушул бир нече жеринде массалык маалымат каражаттары жөнүндө жоопкерчилик көрсөтүлүп, эгерде туура эмес маалыматтар таркатылса дагы кайсыл учурда кылмыш жоопкерчилигине чейин. Чоң рахмат. Бүгүн бизде Кыргызстанда интернет айдыңындагы жалган маалыматтарды таратуу жөнүндө, ага айыппул салуу жөнүндө жаңы мыйзам долбоорун талкууладык. Бул үчүн бизде конокто адвокат Нурбек Сыдыков болду. Келип бергениңизге чоң рахмат. Алып барган мен Перизат Сайтбурхан. Кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө сак саламатта болуңуздар.